имам ахмад риваят кылган хадис кудсий бар хадис кудусий мындай ушундай жер бетинде бұзуқу жаман адамдарды көргөндө азабымды салып жиберейин жиберейин деймін. Бірақ Құранға ушунча жан дүйнөсүн берип отырған пенделерімді көргөндө Және мечитти Құдайдың ыраазылыгы үшін, мен коокөүн ешпат балтабай ешүнмес же мактасын эмес кудайдын ыраазылыгы үчүн беш маал намазын окуп зекетин берип ушу мечит Құдай үшін, үчүн жерге адамдар келіп, келип ыйманын бекемдеп оңолуп жакшы адамдар білімді адамдар ыймандуу жетекчилер ыймандуу ишкерлер соодагерлердин баардыгы ушул мечиттен тарбияланып шықсын деген ниетті, Құдайдың ыраазылыгы үшін мечит құрғандарды көргөндө мечит құрған пенделерін көргөндө жана ислам балдарын ислам жаштарын Көрген кезде менің азабым эмне болот ә, токтойт жана салқындайды ә, ә, деп айтқан екен мына бұл хадис кудуси қара алла тааланын сөзү эми Құранды оқыған ба? эле құран оқуды дей берет жанында жабышып отырып алған құранға берілген адам деп айта албайбызкарабайсыздарбы эми құранды жан дүйнөсү беріліп оқыса кімде кім ким жана сырлар бар Аларға ой жүгіртсе жана таң қала тұрған адамды тим оюна келбеген сонун сырлар бар да келечекте моундай болот мисалы эненин курсагында кырк күн суу түрүндө уюган кан түрүндө кырк күн анан уган бир эт анан бир тиштеми эт түрүндө турат анан кийин жан салынат анан бүгүнкү медицина төрт айда жан салынат ба, деп атпайбы жүз жыйырма күндө ошолордун баары куранда айтылып атпайбы ушунун баардыгы мына ошолорду карап ой жүгүртүп и мындай болот турбайбы тигиндей болот турбайбы деп ошо ой жүгүртүп окусак аябай жакшы болот анан кантип ой жүгүртөбүз деген суроолор пайда болушу мүмкүн сиздерден ал мындай болот мисалы байнере деген китептер бар ушуларды окуса болот же болбосо такалюм деген китептер бар араб тил же болбосо биздин 20 жылдық тажрыйбабызда 96 алтынчы жылы сокулукка келип окуганбыз өз негизи айылда окуганбыз өзгөрүш деген айылда токсон бир токсон жылдары анан токсон алтынчы жылы келип сокулукка келип окуп калдык рахманкул деген устатыбыз бар эле ал киши өтүп кетти лейлектен болот бүгүнкү кадимки атасы ошол устатым болот ушул киши бизди окутуп ошо шифахия деген китепти салган эле жүз сабактан турат өтө жеңил оңой ахмад хади максуди деген аалым жазган татар аалым орто азияда көп жайылган бул китеп анан ушул китепти кимде ким окуса жакшылап сабак алып которуп окуп ала турган болсо бүгүнкүкүндө окуп аткандар бар муну үч ай төрт айда бүтүп койсо болот негизи кудайдын буйругу менен егер жакшыэле оқып алыпуну курандын жалпылай маанисин түсініп қаласыздар жөн эле түшүнүп алса болот муну такыр илим алганга грамматика окуганга мен мүмкүнчүлүгүм жок деген адамдарга муну сунуштайбыз анан эгерде да терең убактым бар дегендерге ал жөн эле бир тепкич катары бир наноый дегендей эле бир сизге бир мисал катары эле бир баракча сыяктуу болуп калышы мүмкүн андан ары терең терең тафсир грамматика атайын сый китептер атайын балага мантык деген илимдер бар да фейх хадис уларды окуп анан кийн тапшырып окуш керек бул жерге бирөөнү куранды чечме айтып айтп бербей эле коюңуз бирок зүңүз эмне аяттар эмне жөнүндө окуп атасыз ушул жөнүндө эмне кылып каласыз ой жүгүртүп калсыз жана ямия деген омар хамдын китеби бар эмеспи ушул китептерде да келет не деген омар хая молдокелер куранды окушат а бирок маанисине түшүнүшпөйт деп ошондуктан маанисин ой жүгүртүп түшүнгөнгө аябай жардам берет анан пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламга сахабалардан бирөө келип сурайт Біз сізден Құранды уксак ушунчалык рахат алабыз а эмнеге биз дейді. я расулулла сіз Құран окуган кезде Біз курандан ырахатын сезебиз даамын сезебиз а биз болсо башка бирөөдөн уксак андай курандын бір рахатын бір маңызын терең ой жүгүртүп жан дүйнөбүздү анча тынч ала албайт аят аятта келеді куранды алла тааланы эстөө менен жан дүйнөлөр жүрөктөр эс албайбы деген аят бар куран окуп жан дүйнөңөрдү деген аят мындайча айтканда себеби ин апас куран ошол алла тааланы эстөө дегенди эмне деген битияатил куран куран окуу менен деп эмне кылган эскертип берген ошондуктан биздин ата бабалар жөн оқып окубасак дагы жоқ дегенде ушу беш маал намаздын артында окуп туралычы деп пайгамбар хадистер бар билесиздер ихлас фалак нас сүрөлөрүн намаздын артында пайгамбарыбыз дайыма окуп турган деген ошондой эле мисалы рамазан айында Алейх, күндүзү бир хатым кечинде бир хатым анан тараби намазына бөлүп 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 окуп отуруп бир хатын бүтүргөн экен ошентип бир айдын ичинде канча алтымыш бир хатын бүтүргөн бул айтылған айтылган хидаянын шархы қадир деген кітапта бар каалоочулар ошол жақтан дағы бір тастыктап қарап алса болады болот ошентип пайгамбарыбыздан сураганда эмне үчүн сиз окуганда биз жан дүйнөбүз ушунчалык рахат алып даамын сезебиз а сізден башка біреуден оқыса қаншалық болбойды десе пайгамбарыбыз айтат анткени силер сырт жагына эле карап эле сырткы маанисине карап коюп эле жөн эле сүрттөн окуп кете бересиңер анткени мен ички маанисине да терең ой жүгүртүп анан окуймун дептир да деп. мына ошондуктан дайыма куран ә, ә, окууга ә, анан жан дүйнө ә, тынч алгандан үй бүлөгө дагы эмне болобуз тынч ә, болобуз рамазан айында курандын айы билесиздер ошон үчүн куранда жөнүндө дагы кичине кошуп кетпесек болбой калды дайыма Құран ку анткени пайгамбарыбыда хадис бар Хайрукум ман ал-Құран ва силердин ишиңерден эң жакшыңар кураны үйрөнүп жана башка кайра басқаларға эмне кылган үйреткендер деп ошондуктан ә, Құранды маанисине ой жүгүртүп алып жанандай маани маңыздарын түшүндүрө турган жана айттык қой, жана шифахия же болбосо башка көңүлүңүзгө жаккан китептерден ошону алып оқысаңдар болот кээбир айтышы мүмкүн шифахия бул эски тил да деп анан сіз айтасыз куран не жаңа тілде жазылып атабы десеңіз болады анткени құрандағы он төрт кылым мурда кандай сөз менен жазылса бүгүнкү күнге да ошол бойдон келе жатат қиямат күнгө да ошол бойдон кете бермекчи эч качан сөз шифахия да ошондой эски сөздөр айтылган негизинен элүүнчү сабагында хадис которуп каласыз жүзүнчү сабак бүтө турган болсоңуз курандын жалпылай маанисинде түшүнүп каласыз мисалы набай сүрөсүнүн аягында баарыңыздар эле көпчүлүгүңүздөр билесиздер бул суроону рахим إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لوا وَلَكِنَّ لَا بادا إن للمتقين مفازا تقوى أدم دارشون بيش وار анан тиги тигииг анан бейиш кандай болот сыпатталып кетип жалган опортма сопуртмалар ал жакта болбойт бул дүйнөнө опорт сопуртуп алдап кетишибиз мүмкүн бирок акыретте андай болбойт бүт тынч жакшынакай баардык орду менен жана хадисте кайра эң баш жагынан айтылбадыбы алла таала куранга берилип адамдарды жан ичики маани маыз ой жүгүртүп окуган адам пенделерин мечитти жан дүйнөсү менен такыбалыктын негизинде мечит кургандарды курган пенделерин жана ошондой эле ислам балдарын деп атат көрбөйсүздөрбү ислам адамдарын ислам балдарын ислам динине кызмат кылам деген мыкты жүрөгүндө ыйман толгон акылында билим толгон колу бутунда кесип өнөр таланттар келген мыкты жаштарды көргөндө алла таала эмне деп менин ачуум салкындайт деп атат демек ошондой жаштардан болгонго ар әр бирибиз аракет кылалы өзүбүз боло албай калсак арман кылып кала турган болсок анда артта келаткан өзүбүздүн бала чаканы урпактарды дагы эмне кылат экенбиз же куранга берилип ой жүгүртүп мааниси ой жүгүртүп окугандардан кылышыбыз керек негизи эле болот да үч сыпатка тең ээ болсо болот кудайдын буйругу менен андан кийин мечит курушубуз керек экен Алда эмне кудайдын мындай кудай тааламдын разылыгы үчүн деп диний оқу жайлары бар сөз эле мечитте эмес оқу жайлары жайлар илим билимде чыга ошондой эле ислам динине кызмат кыла турган ата бабаларыбыз бизге кандай ушул ислам динин үйрөткөн болсо үйрөтүп кетишпедиби алла ыраазы болсун аларга ушуну да кийинки муундарга эч жеринен албай кошпой кыянат кылбай өткөрүп берип коюшубуз керек жана мына байрактарыбыз турат ушуларды да кыянат кылбашыбыз керек сөзүмдү жыйынтыктап баштайын себеби байрак боюнча байрак демекчи пайгамбарыбыз мухаммад алейхисаламдын аскер башчысы ким деген болгон сайфулло деген сахаба өткен билесиздер халитин валид деген ушул кишинин жакшы сөзү бар силер улут улут коом коом болгула ошол улут экениңерди далилдеп турган байрагыңар желегиңер болсун ошол желегиңер жерге кулап калбасын эгерде жерге кулап кала турган болсо биз силерди алсыз коом деп билебиз деп аны сыңары кыргыз мамлекетибиздин байрагын жерге түшүшүнөн кудай сактасын чар тарабынан билим жагынан өнөр жагынан кесип жагынан адеп ахлак мүнөз жагынан жүрүм тұрым жанын барык жагынан үлгүлүү ә, жагынан желбиреп туруушуна себепкер боло турган асыл тукум урпактардан болууну кудай таалам баарыбызга насип кылган болсун дагы бир жолу тутуп аткан орозоңуздарды кудай таалам үй бүлөбүздө жумшак бололу эл арасында башка даг хадистерде келет кимге мына карабайсыздарбы кимге алла таала жумшактыкты берген болсо демек бул дүйнө ахыреттин жакшылыгы берилиптир дейт ошондо эле айша энебиз айтат бир адам жанынан өтүп баратса аны отур деп коет бир адам келе болсо аны жогору жакка өткөрүп коет сыйлап коет эмнеге мындай кылдыңыз десе пайгамбар мухаммад алейхи бизге буйруган ар бир адамды өз орду менен мамиле кыла билүү деп анткени улууга улуу кичиге кичүү мамиле кылганды билгенге кудай таала бизге баам парасат эс тутум берген болсун кыздарыбызга абийир берсин энелерибизге айкөлдүк даанышмандыкты берсин аталарыбызга да боорукерлик сый ұрматтарды да насип қылған болсын, жаман көздөн сөзден құдай таалам баарыбызды алыс қылған болсын ассаламу алейкум ва рахматуллахи уа баракатуху